мүрзөлөрдө таш эстеликтерди тургузууга жана темир менен курчоого тыюу салынат. Садыр Жапаров жарлыкка кол койду. Документте маркумдун жага коюуда теке бердик, башка адамдардын социалдык абалына менменсинип мамиле кылуу, ашыкча ысырапкорлук, диний каадалдарды жана салттарды этибар албоо сыяктуу терс көрүнүштөр жана кемчиликтер кездешери белгиленген. Marhumun bir tuğandarı taştan, granitten ve mramırdan öte çoğun kurulmalardı. Kümözlerdi kurup, marhumun statuyasını ornatıp, mürzelerdi kurup. Урматтуу Маска шаарындагы мекендештер, эгерде документ боюнча көйгөйлөрүңүз болсо, бизге кайрылыңыз. Документ боюнча кызматтарыбыз: ИНН, СНИЛС, регистрация, трудовой договор, медкнижка, медкарта, перевод паспорт, перевод күбөлүк, перевод права, натуральный через нотариус. Биз өз ишибизди таза жана жоопкерчилик менен аткарабыз. Эч ойлонбой кайрыла бериңиздер. Биздин байланыш номерлер +7926 717 0331. Боз металл тосмолор менен тосуп жаткан айтылган. Президент буга чейин да мүрзөгө барып, мындай көрүнүшкө каршы экенин билдирген. Муфтиятка төмөнкү нерселер каралган фетваларды иштеп чыгуу сунушталды. Тарыхый маданий мааниге ээ болгон көрүнүштөрдү кошпогондо, мусулман каурларынын аймагында таштан, граниттен, мрамурдан, металлдан жана ушул материалдарды айкалыштыруу менен жасалган монументтерди, статуяларды, эстеликтерди жана мүрзө плиталарын тургузууга жана орнотууга тыюу салууну. Мүрзөдөгү эстеликтер жана тосмолор чыгач материалдарынан даярдалат жана бийиктиги 0,70 метрден ашпайт деп аныктоону. Ал эми министрлер кабинетине 3 айдын ичинде маркумду узатуу жана сөөгүн жайга коюу иши жөнүндө мыйзамына ишке ашыруу боюнча чараларды көрүү тапшырылды. Детоус перевал Тевашу северная сторонасы 130-128 чакырымга чейин катуу бурганактап кар жаап, мынакей кардын калыңы 25-30 сантиметрден ашып кетти. Монтип посту кое бериптир сатурниктер. Грузовойлор келип, помеха берип, жолду жаап атышат. Мынакей легковойлор турат. Иштетпей атат, машина никак өтө албай атат уже биздин машиналарыбыз. Биринчи тайм аяктады. Эсеп 1-0. Кыргызстан менен Түндүк Кореянын футбол курама командаларынын беттеши башталды. Бул 2020 жылкы дүйнө чемпиондугуна тандоонун 3-чү турундагы оюн. Беттеш Бишкекте өтүүдө. Эске салсак, Акшумкар бул турдун 3 оюнунда тең утулуп, 0 упай менен А тайпасында 6-чы азыркы орунду келе жатат. Түндүк Корея 2 упайга ээ болуп, таблицада 5-чи орунда турат. Алдыда дагы 6 оюн бар. Бүгүн 15-октябрь 2024 жыл, саат 18:30 кичээ кошолунда жайгашкан Хусейн Көлбаев атындагы Түмөл Костунел Сутешин Эретабыз. Эртең мененки саат 7:00 баштап азыркы убакытка чейин кар токтобой жаганына байланыштуу ушундай чоң жүк ташуучу автоунаалар, жеңил автоунаалар жол тыгыныга кабылып берди. Дөңгөлөктөрү жайкы бойдон чыга башкан. Айдоочуларга кайрылып келет элек, жайкы дөңгөлөктөрүн чечип, кышкы дөңгөлөктөрүн которуп, дөңгөлөктөрүнө болсо чынжырларын тагып, ошол менен чыгыңыздар жолго. Бишкек ошолу түгөлге мындай летний менен чыкпай эле койгуздар. Ушинтип кайрылып келет элек силергечи. Анан ушундай мыяктан азыр мондай көрүп аткандай мондай пробка болот жолдо. Колуңуздардан келсе дагы жардам берип коюңуздар. Өтө оор шарттабыз. Азырда дам кысылып, тезирээк барып операция кылдырышыбыз керек. Чет өлкөгө $45,000 сурап атат. Чет өлкөгө апарыш үчүн ал каражат бизде жок. Эгер колуңуздардан келсе жардам берип коюңуздар. Силерден сураныч. Диагнозу галосой гартани деп чыккан. Тамагыда бул сүйлөй турган галосойдо. Ушул өскөндө сүйлөй албай калат. 1 метр жерге да ушу угулбай калат. Биран жерде калып кетеби деп коркомун. Үйүнөн чыкпайт, мектеп көрсө балдар консультация, сакоосун жакшы эле албайсың деп ошо кызым элдин арасына кошулуп кыз болуп кетиш үчүн жардам берип коюңуздар. Өтө-өтө суранам силерден. $45,000 керек чет өлкөгө апарганы. Үй жайларыбыз эч нерсесиз калады, силерден сураныш жардам берип коюңуздар. М-банк Анаркан деп чыгат, Сбербанк Гүлназик деп чыгат. М-банктагы номерге чалсаңыздар
тактап, мен өзүмдө болот сураныч сиздерден жардам берип коюңуздар. Жакшы болуп кетсин деп Кудайдан түнү күнү Кудайдан тилеймин. Битте кызым бар. Ушул кызым үчүн жардам берип коюңуздар. Бишкекте ишкерди уурдап автоунаа жана 25 000 доллар берүүнү талап кылган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти. ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлерине Бишкек шаарында ишкерди уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү күч менен автомашинага салып, Бишкек шаарынын сыртындагы ээн талага алып чыгып кетишкендиги жөнүндө белгилүү болгон. Факт боюнча Бишкек шаарынын Свердлов райондук ИИБнын тергөө кызматы тарабынан КР кылмыш жаза кодексинин адам уурдоо беренеси менен кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүү менен ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлери бизнесменди уурдагандардын изине түшүп, Бишкек шаарынын борборундагы көчөлөрдүн биринин кесилишинде 1987 жылы туулган ТЖ жана 1990 жылы туулган СЕ аттуу жарандарды кармашкан. Кийинчерээк аныкталгандай алар жабырлануучуну шаарынын четине алып чыгып сабап 25 000 доллар АКШ долларын жана автомашинасын берүүгө макулдук алышып, ишкердин башка унаасын алып кетүүгө жөнөшкөн. 1987 жылы туулган ТЖ жана 1990 жылы туулган СЕ аттуу жарандар кылмышка шектүү катары кармалып, убактылуу кармоо чагына киргизилген. Кылмыш иши боюнча тергөө иштери уланууда. Бөтөлкө сарап үчүн кыйылган өмүр. Казакстанда 16 жаштагы өспүрүм Шерзат бир бөтөлкө сарап үчүн мыкаачылык менен өлтүрүлгөндөн кийин келип чыккан аз учу бир аптадан бери басыла элек. Каргаш алуу окуя Алматы облусунун Талгар шаарында каза болгон Шерзаттын ата-энесинин көз алдында болгон. Өспүрүм каза болгондон туура бир жум өткөндөн кийин анын үй бүлөсү жашаган үйдү толугу менен өрттөп кетишкен. Маркумдун жакындарынын айтымында мунун баарын өздөрүн Ходдордукпуз деп атаган жергиликтүү уюшкан кылмыштуу топтун өкүлдөрү жасаган. Өзбекстанда квадробилерге тыюу салынууда. Өзбек бийлиги квадробика коомдогу жүрүм-турум эрежелерине каршы келерин, эми ал ата-энелик милдетти аткарбоо катары бааланарын билдирди. Өлкөнүн ички иштер министрлиги квадробилердин ата-энелерине айып саларын, ал эми балдардын психологко жөнөтүлүшү мүмкүн экенин эскертти. Ички иштер органдары субмаданияттын өкүлдөрүнүн бири. Итти туурап төрт аякта чуркап, адамдарга кол салып, кичинекей бала катуу коркуп калган фактылар катталганын кабарлады. Квадробика субмаданият катары жакында эле пайда болду. Мурда квадробилер маска тагынып, куйрук ташкан эмес. Квадробиканы япониялык жөөгүлүк Кеничи Ито 2000-чи жылдары ойлоп тапкан. Ал маймылдардын кыймыл аракетин изилдеп, төрт аяктап чуркоо боюнча өз стилин иштеп чыккан. 2015-чи жылы 100 метрди 15.71 секундда чуркап өтүп, Гиннестин рекордтор китебине кирген. Андан кийин квадробика Америка Кошмо Штатына йога, стретчинг, капоэра жана брейкдансты айкалыштырган фитнес түрү катары тараган. Жаныбарлардын бит кабын кийип, төрт буттап чуркаган көрүнүш көп өлкөлөрдө жайылды. Thank you.